ар кандай оор кырдаалга мындай ошолор менен жүздөшкөн, баштан өткөргөн балдар кыздарды реабилитация жардам берүү, психологиялык, педагогикалык жардам берүү негизги биздин максатыбыз. Саламатсыздарбы эжейлер, кандайсыздар? Агайлар барбы? Жалаң эжейлерби же? Жалаң эжейлер окшойт. Урматтуу эжейлер, сиздер кандай деп ойлойсуңар? Мугалим мененчи доктордун эмне айырмасы бар? Эң чоң айырмасы. Кээде ойлойт го, мисалы мугалим өйдөбү же врач өйдөбү дейт да. Врач менен мугалимдин эң чоң айырмасы. Агай бар экен, акынбай. Саламатсызбы, агай? Сөзүн айтып тургандай эле баягы врачты биз түшүнгөнбү, адамды дарылайт, Ал эми мугалим деген бул билим берет. Ошол эң эле айырмасы ошол болуш керек деп ойлойм. Ооба, туура. Туура, бирок дагы эгер тереңирээк карай турган болсокчу, мындай нерсе бар экен да, Шалва Аманашвили деген гуманный педагог, Шалва Александровичтин айткан бир сөзү бар да. Мугалимдердин, анан врачтардын эң чоң айырмасы, докторлор, мындай айтканда, врачтардын катасы жердин астында жайгашкан дейт да. Мугалимдердин катасы болсо жердин үстүндө басып жүрүшөт дейт. Бирок алар кандай гана эмне кылып атышат деген суроо да. Анткени биз көп учурдачы мугалим катары, мен бүгүн да ошо биздин райондук жетекчиликтер менен, областтык башка педагогдор менен жолукканда, эмнегедир акыркы жылдары ушундай бир түшүнүк пайда болуп калганда, ата-эне тарбиялайт, мугалимдер болсо бир гана өзүнүн сабагын өткөрөт, билим гана берет деген түшүнүк. Сенин оюңарча, билим өйдөбү же тарбия өйдөбү? Адеп, ахлак өйдөбү же болсо билим өйдөбү? Кандай деп ойлойсуңар? Кайсынысы өйдөрөөк? Тарбия өйдөгө деп ойлойм да. Адам канча билимдүү болуп турса дагы, если тарбиясы, ошо тарбиялык этикетти билбесе, ал адам менен сүйлөшүүнү билбесе, кандай мамилени кылуу билбесе, ал билими текке да. Ооба, бул Виктор Франклдын жана ошол Экинчи дүйнөлүк согушта катышкан кыйын психотерапевттердин бир айткан бир сөзү бар да. Мен бир нерсени көрдүм дейт да, жанакындай Освенцимге окшогон түрмөлөрдө дейт, өтө акылдуу адамдар, бирок адеп ахлагы жок болуп, кандайдыр бир адамдык принципке таянбай, боюнда бар аялдардын курсагын жарып атышты дейт, балдарды өлтүрүп атышты, акылга таянып көп туура эмес нерселерди кылды деп атышат да. Ошондуктан тарбия туп-туура өйдө. Бирок ишенесиздерби, биз мындай психологиялык жактан карагандачы, бала төрөлгөндөн 4 жашка чейинки анын жашоо турмушундагы багыт көрсөткөн адам бул атасы менен апасы. Бирок андан кийин бир 4 жашынан кийин бала бакчага барат, андан кийин мектепке барат. Бала бакчага баргандан кийин досторунун айткан сөздөрү, акырын эжейинин, бирок биринчи башталгыч класска барганда эжейинин, анан балдардын, досторунун айткан сөздөрү жашоосуна 50% мындай маанилүү болуп калат да. Баланын мындай айтканда мүнөзүн, характерин, жашоодогу көз карашын калыптандырган адамдардын 50-60%ын бул эжей менен жана классташтары же мектеп түзөт, көчө түзөт. Андан кийин бир 10-12 жаштан кийин болсо 70%ын түзөт. Ошондуктан 12-13 жаштагы балдар, кыздар оңой менен ата-энесин укпай калат. Алардын ою боюнча көбүрөөк ошол алардын өзүнө болгон ишенимин, самооценка деп коебуз, өзүнө баалоосуна эң көп таасирди ошо курдаштары берет, анан эжеи берет, же болбосо агай мугалимдер берет. 16-15 жашка келгенде 90%га чыгат. Коом дегенде ата-энесине ошол учурларда эркектерде, кыздарда сен эмне билбей элең, сен дооруң өттү, ал мурун ошондой болчу, азыр андай эмес деп крэш деген сөздөрдү уктуңар эле, крэш, кранч деген азыр жаңы сөздөр чыгып атат булардыкында, жаштардыкында. Крэш деген сөздөр чыгып атат. Бирдеме десе, о, трэш дейт, же болбосо крэш дейт. Краш это типа неме, идеал тутуу. Ошол окшогон жаңы сөздөр, жаңы терминдерди булар кошуп атышат дагы. Булардын айтып аткан ошол тили да өзгөрүп атат, баалуулуктары да өзгөрүп атат. Ошол учурда эжейдин да таасири кичине азыраак болот, ата-эненин да таасири азыраак болот. Көбүрөөк ошол окуп аткан чөйрөсү, курдаштарынын таасири көбүрөөк да. Анан эгерде биз мугалим, педагогдор катары
биз окуу гана тарбия эмес, биз окуу гана ошол предметтик өзүбүздүн сабагыбызды гана беришибиз керек десек, анда жаңылган болобуз. Негизи Сухомлинскийдин, Януш Корчактын китептери бар. Как любить ребенка деген Януш Корчактыкы бар. Я отдаю сердце детям деген Сухомлинскийдики бар. Макаренконуку бар. Негизи Ушаковдуку бар. Эгерде ошол педагогдордун баарын карасаңар, алар бир эле нерсени айтат. Балдарды жакшы көргүлө атат. Анткени балдар жакшы көргөндө гана, мисалы биз өзүбүздүн деле жашообуздан карасаңар, биз кайсы предметти жакшы көрсөк, биринчи эжейди жакшы көргөнбүз, жагайды жакшы көргөнбүз, андан кийин ошол сабакты жакшы көргөнбүз, туурабы? Мисалы сиздер кыргыз тили болобу, математика болобу, география болобу, ошол предметти жакшы көрүүнүн астында сиз ошол эжейди же агайды жакшы көргөнсүңөр. Ошол агайдын же эжейдин сиздин жашооңузга таасири көбүрөөк болгон. Алардын сөзү, алардын кыймыл аракети, алардын силерге багыт бериши ошол таасирден улам, анан балким биз ушул педагогика же ушул жолго киргенбиз. Анан биз балдарды жакшы көрүшүбүз керек. Бирок ушул жакта эң чоң суроо турат да. Биз балдарды жакшы көрүшүбүз керекпи деген биринчи суроону кээ бир аз жаш мугалимдер сурап атат. Экинчиси кантип жакшы көрүшүбүз керек? Кандай деп ойлойсуң? Кантип жакшы көрүшүбүз керек? Биз балдарды жакшы көрүшүбүз керек. Классыбызды. Мисалы кээ бир былтыр менин кызым башталгыч мектепти бүтүп 5-класска өтүп баратат, эжеи ыйлап алып өткөрүп берип атат да. Ыйлап атат. Ыйлагысы келип, үнү мындай эметип, ушунча мен балдарымды окуттум, окуучуларым деген жок, балдарым деп атат ошол эжейчи. Балдарымды окуттум, ушунча ударник, ушунча отличник бар, ушунча кылды, балдарым баары жакшы, эжей, сураныч карап бериңиз деп жанагы акыркы коңгурооду өткөрүп берет го, майда. Ошентип берип атат да. Ошол сымал биз балдар менен психологияны, педагогиканы тааныштан мурун, билиштен мурун биз балдар менен кандай байланыш түзүшүбүз керек, ошону биринчи билишибиз керек болот. Сиздер балдар жакшы көрөсүздөр, кантип жакшы көрөсүздөр? Нургүл эже, сиз жакшы көрөсүзбү, кантип жакшы көрөсүз? Ооба, мен жакшы көрөм, балдарга мээрим берип, балдар кандай болсо ошондой кабыл алганга аракет кылам да. Анан баарын эле жакшы көрүп турам ошону. Негизичи ошо жакшы көрүүдөчү эң биринчи бул көз караш экен. Эгерде көз караш мактайбыз көп балдарды. Мактайбыз, колуңан келет деп шыктандырасыздар. Эми психологиялык жактан, педагогикалык жактан айтып берем, кандай жакшы көрүш керек экен. Негизинен кичинекей бир окуя да, бул Шалва гуманная педагогикада, Шалва Манашвили негизи психологияда бар бул. Ярломдон башталат. Бул дорисовать деген нерсе бар. Муну Шалва Александрович бул дорисовать деген термин менен колдонот да. Бул кандай дегенде, Шалва Александрович өзү 7-класска чейин жалаң 2 алган экен да. Бир мындай кичине дагы окуйм деген үмүтү болгон эмес экен. Өзгөчө орус тилинен ушунча бир 2 койчу экен дейт. Мен орус тилди ушунча жек көрүп калгам дейт, жаман көрүп калгам дейт. 93 жашында дагы тилинде бир акцент бар да. Анткени ошол тил эжеи аркылуу келген нерсе болуп калган. Анан ушунчалык 2 коюп, эжеи класс жетекчиси келип, апасына келип күнүгө айтат да, сенин балаң окуй албайт, сенин балаң эмки жылга өтпөйт. Андан көрө сен бул балаңды заводко же фабрикага бер, ошол жакта иштесин дейт. Бул 43-44 жыл болду да, согуш учуру. Атасы болсо Одесса жактан каза болгон. Анан апам күнүгө артты карап алып ыйлайт дейт түнү менен. Ушундай ыйлайт дейт, атам каза болуп калган аз келгенсип, менин айман апамдын ыйлаганы мага абдан оор келген дейт. Ошол 6-7-класстагы баланы элестетсеңер, 12-13 жаштагы жигит. Анан мага аябай оор болгон дагы мен бир учурларда ушунча окугум келбей калгандай. Ушунчалык окуу деген мага мындай жарасымал болуп калган дейт да. Эжейлер мени күнүгө ушундай бир жаман сөз менен айтчы дейт. Уже эжейлери аркылуу мен сабакты дагы эчтекени үйрөнгүм келбей калган дейт. Анан бир күнү Варвара Вардияшвили деген бир эжей келди дейт. Ошол эжей келди дагы. Биз аны Теди Варо деп атын ошо Теди Варо дей баштадык да. Теди деген бул эже деген сөз да, эже. Мага ушул жагынан эме жакты да. Негизи карасаңар,
башка тилдердин баарында англисчеде teacher дейт. Teacher дейт окутуучу, учитель дейт. Бирок биздин гана тилде карасаң эжей дейт, агай дейт. Ага деген сөз бул атамдын агасы деген сөз, же болбосо байкемдин улуу агам деген сөз да. Эжей деген сөз бул деген эжем деген сөз да, менин улуу эжем деген сөз. Мен бул эжеме ишенем деген сөз. Эжем мага жакын деген сөз. Эжем деген, эжей деген сөз бул мугалимсиң деген, же болбосо teacher деген менен так дал келбейт да. Анан ошентип атып, бир күнү дейт, сен ушундай бир ыр жазгандай бир кебетең бар экен дейт. У тебя глаза поэта дейт да. Анан ушундай бир жаза баштадым дейт. Анан азыр ойлонуп көрсөм дейт, өзү азыр академик, билесиңер, МГУда сабак берет. Анан ал айтат да, ооба дейт, ал эже менде көргөн эмес дейт. Бирок ал ушундай терең ишенип туруп менин көзүмө караган дейт. Менде жок нерсени бар кылган дейт эже. Ошол система, методиканы биз дорисование дейбиз да, балдарда жок нерсени бардай көрө алуу. Мисалы башталгыч класстан баштап биз көбүнчө окуучулардан сурайбыз, туурабы? Кийин келечекте эмне жумуш кыласың, эмне кыласың деп сураганда, кээ бирөө врач болом дейт, кээ бирөө мугалим болом дейт, кээ бирөө милиция болом дейт. Биз ошондо терең ошондойго ишенишибиз керек. Терең. Ушундай бир ишенишибиз керек. Баланын да, кыздын да. Мен жакында бул интернеттен көрдүм, сиздер деле көрсөңүздөр керек. Бир эже искусственный интеллект менен ошол баланын, кыздын ошол кесип тандаган кесибине жараша искусственный интеллект менен анын келечектеги сүрөтүн чыгарыптыр. Көрдүңөрбү ошону? Интернетте жүрөт. Нургүлче, сонун бир ыкма экен да. Мисалы, 2-3 класстагы баладан сурайт, мисалы, мен милиционер болом, же болбосо мен врач болом дейт. Анан ошол искусственный интеллектке баланын сүрөтүн тартып алат дагы, 20 жылдан кийинки врачтын кандай болот дегенде, ошол бала элестетип келет. Өзү бир 25 жаштагыдай врач болуп, ак халатчан болуп, чоңойгон кебетеси менен сүрөтүн, анан ошону сюрприз кылып, эже ошол сүрөттөрдү берип атат ошол балдарга. Балдарда ишенесиңер, ага чейин эгерде врач болом деген ишеними железобетонный болуп, бетон боло баштайт да. Ишене баштайт өзүнө. Мен врач болом, мына ушундай сүрөтүм болот экен, мен мындай халатчан болот экенмин деп ага чейин эгер элестеткен болсо, бул сапар баардык адамдар билет. Ооба, кичинекей бүгүнкү, билбейм, Азиза, эртеңки күnkү кыйын Азиза врач болот деп. Ошол менен балдарды шыктандырып атышат да. Балдар азыркы учурда кабыл алуусу, эгерде биз мурун аудио же болбосо тил менен, мындай айтканда, жазуу менен, кулак угуу менен, кайталоо менен окутабыз деген ыкма азыркыга чейин калыптанып калган. Бирок визуалдуу азыр көбүрөөк алдыга чыкты. Балдар азыркы учурда визуалды көбүрөөк кабыл алат. Ошондуктан сүрөт, кичинекей кыска видео роликтер, же болбосо балдардын өздөрүнүн видео тарткандары, же болбосо слайддар азыр балдар үчүн өтө маанилүүрөөк. Эгерде мисалы мурун куйма кулак болуп туруп, бир жомок айтып бергенде, окуя айтып бергенде балдар дароо эле кабыл алган болсо, азыр болсо ошол нерсе угуу менен үйрөнүү азыраак. Ага караганда визуалдуу үйрөнүү, же болбосо балдарга ошондой бир тапшырма берсек, биз балдар менен оңоюраак байланыш түзгөн болобуз да. Мисалы, кечээ күнү математика сабагын эжелер эгерде программа менен кетсечи, балдарга кээде кызыксыз болуп калат, анткени эмне үчүн экенин билбейт. Бирок эгерде эжекелер ошол балдарга ошол авторлор жөнүндө, ошол Паскаль жөнүндө, Ньютон жөнүндө, же болбосо ошол Аль-Хорезми жөнүндө силер жомок сымал айтып берип туруп, анан алар эмне үчүн ошол формуланы ойлоп чыгарганын айтып берсеңиздерчи, ал балдар аны унутпайт эч качан. Ошондо чыгарып атканда эмнени чыгарып атканын дагы көбүрөөк ишенип ынанышат да. Ошон үчүн эксперименттерди көбүрөөк кылышыбыз керек болот. Бул YouTube'да, социалдык сеттерде аябай көп эмелер бар. Жөн эле мисалы кичинекей бир өсүмдүктү өстүрүп коюп, ошол өсүмдүккө жакшы сөз айтуу канча таасир бергенин кайра-кайра көрсөтүп атышат. Анан биздин балдар жакшы сөзгө зар болуп атат азыркы учурда. Жакшы сөзгө мугалимдер зар болуп атат. Жакшы сөзгө директор менен завучтар зар болуп атат. Негизи эле адамзат азыркы учурда жакшы сөзгө зар болуп атат. Азыркы учурда биздеги эң сараң адам ким десе, менин оюмча,
Ошо кыргыздарда бир жакшы сөз бар экен, ооздун жерин аяган адам деген бар экен да. Эң сараң адам жакшы сөзгө сараң болгон адам. Ошондуктан келиңиздер сараң болбойбуз, келгиле балдарды шыктандырып, жанагы дорисование дегендегидейчи, балдарда жок болсо да бардай карайлы. Анан кыргыз тил эжейлер сураныч, аябай суранам. Келгиле, биздин кыйын акындар бар, бизде кыйын поэзия, прозалар бар. Ошолорго көбүрөөк басым кылабыз. Балдарыбыздын тили акындарыбыздын ошол ырлары аркылуу дагы жакшы өрчүйт. Азыркы учурда мен мугалимдер менен көп учурда жолукканыбызда ошол нерсени сурап атам да. Мурун ыр окуу же болбосо ал эмес эми кыргыз тилде делечи Лермонтов менен Пушкинди жаттатчу да турабы. Азыр болсо бизде акындарды билбей калдык. Акындар жок эсе. Дагы эле ким бар десең, Алыкул Осмоновдон башка андан ары эч кимибизди айта албайт. Ошондуктан биз кыргыз тилин өнүктүргүбүз келсе, жан дүйнөсүн байыткыбыз келсе, бул ыр кечелерин уюштурубуз керек. Мугалимдер арасындачы Нургүлжө келе ыр кечесин уюштурабыз. Мен атайын келгенге, белегим менен келгенге дагы макулмун. Ыр кечелери көбүрөөк болуш керек болду. Балким мектептерде болот, райондордо болот, балким областтык деңгээлде Нургүлжө уюштурса, ошондой бир эжекелердин, менин оюмча кыйын эжейлер бар азырчы, ыр жазып жүргөн, ырларын ошол чыгара албай аткан, же болбосо андан ары кетпей аткан. Балким ошол ыр аркылуу балдардын дүйнөсүнө оңоюраак киребиз. Анан жомок аркылуу. Дагы эле айтам, жомок чогултуп атам, эгер жомокторуңар болсо жөнөтүңүздөр, чогуу бир китеп чыгарабыз. Кимде кандай суроо болсо, сурооңуздарды бериңиздер. Мен сиздин убактыңарды аябай үнөмдөп барктагым келип атат. Эгерде сурооңуздар болсо, эжейлер, агайлар, менин ошол өзүмдүн тармагым үй бүлө, бала, анан психологиялык жактан ушундай жапа чеккен үй бүлө балдар менен иштешем. Эжейлер менен болсо ар дайыма ушинтип жолугуп, бу сапар эмне таанышуу иретинде болсун, бирок кийинкисинде мен сиздер менен ыкмаларды, методикаларды, анан психологиялык, возрастной психология менен кирсекпи деген сунушум бар. Азыркы балдарды эми азыр З'те деп атат, альфа деп атат, ар ким ар кандай деп атат, эми толтура бар, бирок баланын психологиялык кабыл алуусун түшүнбөйүн биз балдарга эчтекени оңой үйрөтө албайбыз. Балдарды мотивация берүү, мотивация деген сөз бул үмүт берүү деген сөз, үмүт. Биз ошо балдарга келечекке карай үмүт беришибиз керек. Ошону биз мотивация дейбиз. Сиздерге да ошондой да жумушта эртеңки күнү 1 жыл, 2 жыл, 3 жылдан кийин эмне болоруңарды көрсөңөр, ошого ишеним менен карасаңыздар, силер дагы мотивация болосуздар. Эгерде бир жерде манипуляция болсо, манипуляция коркутуу, дисциплина менен, шантаж менен, чочутуу, коркутуу менен окутуу бул мүмкүн эмес. Адамдын жан дүйнөсү коркуу менен коркуп тургандачы, мисалы жаман суук кабар келсе, ишенесиңер, азыр баарыңар чыгып кетесиңер заматта. Эч ким турбайт, эч ким чыдабайт, анткени суук кабар келгенде, суук информация, суук бир нерсе болгондо адамдын мээси иштебейт, акыл иштебейт. Анткени жан дүйнөсү бош, жан дүйнөсү жабыркаганда мээ иштебей калат. Агай, Ватан эжем, сиз азыр айтып келаттыңыз эле да, ошо окуучу балдарыңды кантип жакшы көрүү керек, именно баягы психологиялык жактан депчи. Анан ошо сөздүн аягыңызга чыкпай калдыңыз окшойт. Бир 3-4 ыкма бар да. Биринчиси бул көз караш. Жана ошо дорисование менен Барбара Вардияшвили айтып атат. Ошол көз караш менен ишенимдүү, жылуу, бир мээримдүү көз караш менен караш керек. Эгерде балдар кичинекей болсо, же болбосо балдар өзүнүн партасында отурган болсо, алардын көзүнө мындай параллель бетме бет келгендей, ошол же эңкейишиңер керек, же отурушуңар керек, ошондой бир бириңер менен баарлашканга аракет кылышыңар керек. Эгерде бала же кыз менен сүйлөшө турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө колуң кармоо, же болбосо бул арткы менен сылоо менен акырын контакттейсеңер, бала сизге ишене баштайт. Ишенимдүү мамиле түзүш керек да. Ошондо силер жакшы көрүп, биз ишенбеген адамды жакшы көрө албайбыз. Эң биринчи ишенимдүү мамиле түзүшүбүз керек. Ишенимдүү мамиле биринчи көз караш, андан кийин акырын сылоо, контакт, андан кийин интонация,
үн туура жумшак болуш керек. Эгерде биз ачууланганда үнүбүз ичкере баштайт да, билесиздер, үнүбүз ичкере деп туруп ичкерип же болбосо калың боло баштаганда бала мээси токтойт дагы, защитный реакция өтүп калат. Эчтеке айтканыңарды укпайт. Кыйкырып 10 саат кыйкырсаңар деле эчтекеңерди кабыл алгысы келбейт. Жер карап же болбосо кызарып турат. А бирок эгерде мен сени абдан жакшы көрөм, мен сени аябай сыйлайм, урматтайм. Сен ушундай аябай жакшы сапаттарың бар деп туруп, ошол позитивдүү нукта айтып келип туруп, сенде ушул сапаттарды абдан көргүм келет деп айтсаңыз, сын айтпай. Ошондо бала, эжей менде ушул сапаттарды көргүсү келип атат деп, ошол сапаттарын жок болсо да ошонун үстүндө иштегенге аракет кылат. Мен классымдагы бардык окуучуларга, өзүм балдарыма абдан ишенем деп, ар дайым мугалим өзүнүн окуучуларын коргогонго аракет кылыш керек. Өзгөчө мугалимдер бөлмөсүндө кээ бир учурда мугалимдер эгерде ошол өзүнүн классындагы балдар жөнүндө оң же болбосо терс өзгөчө сөздөр болуп аткан учурда, менин оюмча мугалим ар дайым окуучулар тарабында болуш керек. Эч качан билбейм, администрациянын же болбосо башка түрлүү манипуляцияга кирбеш керек. Бир бала үчүн күрөшкөнгө ар дайым даяр болуш керек. Мисалы, балким балдар тамеки тартып же кыздар тамеки тартып кармалып калды дагы, дароо дисциплинарный тегили бул деп ызы чуу салаардын астында эже айтыш керек. Мен биринчи өзүм окуучулар менен өзүм сүйлөшөйүн, эжекелер. Уруксат бергиле. Дароо эле муну дисциплинарный комиссия салаардын астынан мен өзүм сүйлөшөйүн. Алардан сөз алайын деп туруп, өзүңөр биринчи сүйлөшкүлө, өзүңөр коргогула. Мындай айтканда, ошол жакшы көрүү, ишенимдүү мамилеге түзгөндөн, эгерде окуучулардын баары биздин агай, биздин эжей бизди коргойт, бизди жакшы көрөт деген түшүнүк болсо, андан кийин силердин сөзүңөр таасирдүү боло баштайт. А сөз таасирдүү болбогон жерде 1000 сөз айтылсын, сөз мындай айтканда эч кандай баркы жок болуп калат. Ошон үчүн таасирдүү сөздөр качан пайда болот? Качан ишеним пайда болгондо. Анан интонациянан мимикалар. Мисалы, кабагын түйүп анан мынтип анан же болбосо, мисалы кээде адамдар айтып атат, бирок кебетеси такыр терс нерсени айтып атат. Мисалы, силер азыр видео менен мени карап турсаң, мен автоматически психологически силердин портретиңерди анализ кылып атам. Мисалы, кээ бирөөңөрдүкү защитный реакцияңар иштеп атат. Кээ бирөөңөрдүкү болсо, эми андай болбойт деп атат. Силер элестеңер, биз бири-бирибиздин кебетебизди карап туруп окуп атабыз. Биз бири-бирибизди. Нургүл эжени окуп атам, тигилердикин карап окуп атабыз. А элестеңер, балдар силерде 30 бала силерди окуйт. Бир класста 30-35 бала болсо, баары силерди окуйт. Баары тең ошол сиздин чын жүрөктөн келгендечи, жанагы Шалва Александрович кантип биринчи ошол эжейин жакшы көрүп калган билесиңерби? Эжей кирип келгенде, эми карган эжей экен, кирип келгенде, саламатсыздарбы дегенде, эжей эмне деп жооп берет билесиңерби? Балдар, силерге абдан рахмат деп жооп берет. Анан окуучулар түшүнбөй калат. Эжей эмнеге рахмат десе? Силер мени менен учурашып, ушунча ордуңардан турганыңар үчүн чоң рахмат. Мен силерден аябай силер жөнүндө уккам, аябай жакшы көрөм, аябай силерди сыйлайм деп рахмат айтуу. Ишенесиңерби, жашоодочу рахмат айтуудан дагы кымбат эч нерсе жок. Окуучуларыбызга канча жолу рахмат айтып атабыз? Канчалык бир күндө канча жолу рахмат айтып атабыз? Бир мындай бир сөз бар экен да, адамга рахмат айта албаган Аллахка, Кудайга рахмат айта албайт. Адамдарга биз канчалык ыраазы болуп атабыз, канчалык ыраазымын деп айтып атабыз, канчалык рахмат деп айтып атабыз. Канчалык биз мектепте же болбосо үйдө, же болбосо сыртта чыныгы мугалимдик жашоону жашай алып атабыз. Канчалык биз үлгүлүү адам болуп атабыз. Анткени мугалим деген бул мектепте эмес, бул жашоо, бул миссия. Алла Тааланын балким берген эң чоң миссиясы, менин оюмча, бул мугалимдик. Анткени врач болгондочу бир ката кыласың, бир адам өлөт экен да, жердин астына кирип калат экен. Бирок эгерде биз ушунча бир жаңы муундар тарбиялап атып, эгерде чалажан кылып тарбияласак, же болбосо адепсиз кылып тарбияласак, же болбосо өзүмчүл кылып тарбияласак, же болбосо ошол балдардын окууга, илимге, үйрөнүүгө далалатын, мындай айтканда, ошол күйүп аткан жалынды өчүрүп салсак, ал адам эртеңки күнү кайсы бир жерге келгенде эмне гана кылат, элестеткилечи. Эмне деген ыплас жаман нерсенин баарын кылат.
Ошондуктан мугалимдик биздин вазифабыздын кылып аткан каталарыбыздан өтө жаман нерселер көбүрөөк болот да элдин. Ошондуктан урматтуу эжелер, агайлар, биздин бул жашообуз, бул миссиябыз. Өзгөчө жаш мугалимдерге айткым келет да, муну бир убактылуудай көрбөңүздөр. Муну биз азыр мен 1-2 жыл же 5 жыл мугалим болом, андан кийин мен билбейм бизнес кылып кетем же дүкөнчү болуп кетем деген. Мугалимдик бул билбейм, менин оюмча Алла Таала тарабынан берилген эң ыйык вазифа, эң чоң нерсе. Балдарды жакшы көрүү дагы бул эң чоң вазифа. Бул милдет эмес, бул миссия, бул абадай болгон зар нерсе да. Балдарды көрүп, кучактап, ошолор менен сүйлөшүп, ошолор менен баарлашканда, мен чын айтканда чоң кишилер караганда ошолордон көбүрөөк үйрөнөм. Анткени балдарда чын мындай чын дилден чыгат да, эч нерсесин эметпейт. Балдарда бүт нерсе ачык. Эч нерседен деле тартынышпайт. Эгерде биз балдарга ошол алардагы жакшы күчтүү нерселерин биз алып, ошону улантып, алар менен чогуу үйрөнсөк, менин оюмча андан дагы кымбат эч нерсе жок. Алар менен чогуу ойносок, алар менен чогуу күлсөк, алар менен чогуу өскөнгө аракет кылсак. Ишенесиңер, эгерде силер окуучулар менен биз баарыбыз байланыш түзсөк, алардын билим алышы өтө жеңил болот. Абдан жеңил болот, анткени алар бизге ишенет, биз аларга ишенебиз. А эгерде экөө бири-бирине ишенбесе, анда эч ким эчтеке ала албайт. Балким 4-5 болот, балким билбейм шериктер чыгат, бирок андан ары эч нерсе болбойт. Эртең күнү балким силер менен деле учурашпайт. Кээ бир эжелер таарынышат го, мен буларга 3 жыл окуттум, мен эмне учурашпайт, мен эмне кылдым дейт да. Бул баланын балким ошо түнт болуп калышы, жабык болуп калышы, чечкинсиз болуп калышы, эр жүрөк болбой, коркок болуп калышы, бардык нерсени адамдык өзүнүн мындай мүнөзүнүн калыптанбай калышы, жетилбей калышы, ошонун үстүндө биринчи биз басым кылып иштешибиз керек. А мунун баары тарбия. Анткени класска кирип, андан окуучуларга берип, анан 4 же 5 коюп чыгып, кетип калганыбызда ал балдар мындан жашоолук кандай сабак алды деген суроо да. Жашоодон эмне сабак алды? Ошол сабактардын үстүндө ой жүгүртүү кылсак, алар өздөрүнүн ойлорун айтса. Мисалы мен өзүмдүн Иген агай деген кыйын агайыбыз болчу. Кыргыз тили адабият агайыбыз. Эми ар дайым эле айтам, бизди 2 нерсеге абдан үйрөтүптүр да, мен ошону көрүп байкадым да. Биринчиден морфология менен фонетиканы 2 сабакта эле окутуп бүтүрүп койчу. Калган сабактарыбыз биздики ошол учурларда Кутат Кубилик, Манас, Курманбек, ошол дастандар программада жок болчу 93-94 жылдары. Ошону окутту дагы, анан эң кызыгы да билесиңер, ар бирөөбүздү доскага чыгарып, ошол конспекти менен китептерибиз менен чыгарып, үн чыгартып окутчу. Ар бирөөбүз 5 мүнөт, 10 мүнөт, 6 мүнөт кезек менен чыгып окучубуз. Анан азыр ойлонуп көрсөм, эмнеге десе, көрсө биздин дикциябыз, адамдын астына чыгып сүйлөгөн, ой жүгүртүүбүз, өзүбүздүн көргөн, түшүнгөнү деңгээлибиздеги ошол нерсени айтып беришибизге шарт түзгөн экен да агай. Мисалы азыркы учурда тест менен болгондо балдардын кайсы жөндөмүн биз күчтөнтүп атабыз. Маселе ошондо да. Жанагынтип балдардын өзүнүн үнүн окуп атканда, угуп атканда өзү карайт, угат, сүйлөйт. Анан балдарды карайт, сахнага мындай айтканда класстагыларды карайт, агайды карайт. Анан өзүнүн оюн айтканга дагы бир шарт түзүп берип атпайбызбы? Бул балдардын эртеңки күнү кыйынчылыктарды жеңүүсүнө жакшы бир жөндөм да. Анткени оюн айтып берип, өзүнүкүн мен ушундай түшүндүм, мен бул жерден ушундай ушу чыгармадан мен мындай жыйынтык чыгарып атам деп ой жүгүртүүсү өтө маанилүү. Бештерге караганда мен оюмча ушул абдан маанилүү да. Бир окуучум бар, ага эже момундай деп ойлоп атам. Ыр жарыштарын кылсак, билбейм, көз боюнча намыс деген, ар намыс деген эмне, абийир деген эмне, кайсы чыгармада кандай деп ойлойсуңар? Эр жүрөктүк деген эмне? Эр жүрөктүк бир гана кыздарга эркектерге таандыкпы же кыздарда кандай эр жүрөк боло алат? Ой жүгүртүүгө түрткөн нерселер бул. Абийир деген эмне? Абийир боюнча келгиле ойлонуп көрөбүз.
Силер кандай деп ойлойсуңар деп биз балдарды ой жүгүртүүсүн, изденгенге, чыгармалардын ичинен изденгенге биз ошо түртөбүз да. Ошонун арты менен балдар изденет дагы, анан ойлонот. Анан мен могу намыс деп ушундай ойлойм дейт да. Ошентип биз балдарды окуу, билим, менин оюмча Чыңгыз Айтматов деле, Мукай Элебаев, бүт жазуучуларыбыз, кыйын акындарыбыз кийинки муунду мүнөзү, жан дүйнөсү бай болгон, күчтүү болсун деп ушу чыгармалардын артында ой толгоо болуп атканда ар дайым булар ойлогон. Ушуларды окуп, ушулар кийинки катар кылбасын да күчтөнсүн деп. Алар бирөө да ойлогон эмес да, ошону менен окуп коюп, эптеп тесттен өтүп кетсин, анан унутуп калсын деп. Ишенесиңер, кээ бир учурларда биз аттар менен тест кылып атабыз да, баланча ат кайсыл, канчанчыл. Ал маанилүү деле эмес да, эгерде балдар ошол ойлоно албаса. Бир Курманжандын атканы эле элестеткилечи. Жигиттери жанакы уулунун, келинин чачынын арасынан жанакы чачын эле ачкандыгы үчүн, туурабы? Ушу чачында деп туруп, ошол ачкычы, сандыктын ачкычы ошол жерде дегендиктен аскерлер, орус аскерлер ача калгандыгы үчүн жигиттери намыстанып туруп, жанакы аскерлердин мындай айтканда өлтүрүп атат. Курманжандын атканы эмне деп атат? Сенин жигиттериң сенин намысыңды коргоду деп. Аялыңдын намысын коргоду. Сен буга жооп бересиң дейт. Эгерде ошол жактагы 3 жигити туруп турчу, жок, биз кылдык, биз жооп беребиз десе, же болсо туура десе болот эле. Бирок жок, сенин намысыңды коргоду. Аялың намысың, кызың намысың, жериң намысың, элиң намысың. Намыс деген сөздү азыр билбегендиктен биз рекетирство, кичилерди жанагындай агайларды, эжелерди көзгө илбей сөккөндөрдүн баары болот. Эмне үчүн? Анткени билбей эле да. Намыс деген сөздү эч ким айтпайт. Абир деген сөз. Абир эмне? Абир деген сөздү жылда бир жолу укса болот, укпаса жок. Абир деген адамды адам кылып турган абир да. Эрк деген эмне? Эрктүүлүктү кантип биз балдарга ошону жеткиликтүү кылып жеткиребиз? Канткенде булар эрктүү болот. Эр жүрөктүкчү. Канткенде булар эр жүрөк болот. Бул эшикке чыгып эле бири-бирин мушташып согушкан эр жүрөктүк. А эр жүрөктүк каякта? Эжейлер, агайлар, силердин мындай ой толгоо катары эле сиздер менен бөлүшүп атам да. Эгерде кааласаңыздар ушундай тематиканы Нургүл эже атайын абир жөнүндө кирели, намыс жөнүндө кирели, анан ошону сиздер менен кененирээк ачалы дагы, анан кийинкисинде балким силер да окуучуларыңар менен ошол темаларды бөлүшөсүздөр. Анткени бул өтө маанилүү. Адамды адам кылган нерсе адеп ахлагы, ошол баалуулуктары. Биз баалуулуктар деп айтып атабыз, бирок баалуулуктарды канчалык өзүбүз жашап атабыз. Ошол сурооңуздар бар болсо, күтүп атам эжекелер, агайлар. Ат ойлонуп кош кетет Нургүл эже. Суроолорду берсеңиздер жакшы болмок, активдүү эле катышып жатасыздарбы же укпай элесиздерби? Бул ушул негизи мындай акысыз сабак бааланбайт да, агай. Мен да канча акысыз сабак өтүп көрдүм. Ошон үчүн акчага байлаш керек, ошондой эме болот деп атасызбы? Жок, балким ал деле туурадыр Нургүл эже. Негизинен эми эгердечи менин сунушумда, эгерде акчага кылсак делечи Нургүл эже, келиңиздер бир арзан бир баада кылалы да, бирок ошонун мага таандык болгон бөлүгүнчү ошол мугалимдерге бир кофе брейк кылып, бир кайсы бир жерде колдонсоңуздар болот. Ооба, жандуу. Ооба, же болсо ага эжелерге белек катары берсек болот. Ар бир сабакта бир белек, жакшы суроолорго бир белек катары кылалы. Китептерден, Агай, менде суроо да. Сиз деген только окуучу балдар менен мугалимдердин ортосунда байланыш психологиясын түшүндүрүп окутасызбы или үй бүлөдөгү баланы тарбиялоодобу? Мен да ошону жанатан бери айтып атпаймынбы? Ошол эже негизичи психология, педагогика бул дегенчи мектеп менен же болбосо үй бүлө менен чектелбейт.
Сиз жашооңузда, үйүңүздө кандай болсоңуз, мектепте ошондойсуз. Мектепте кандай болсоңуз, үйүңүздө ошондойсуз. Эгерде биз мугалим катары үйдө башкача, мектепте башкача болуп атсак, бул эки жүздүүлүк, анан бул аябай билинет да ар дайымчы. Ошондуктан биз ар дайым үйдө, мектепте балдарыбыз менен, мисалы балдарыңар менен тил табышкыңар келип атса, так эле ошондой көз карашыңар, жылуу үн, жылуу сөз, мимикаңар жылуу болуш керек. Мисалы жылмайып турган адам менен кабагы түйүлүп турган адамдын кандай сөз айтканы өтө маанилүү да. Туурабы? Мисалы бир белекти ме деп берген менен ушуну сага ыраа көрдүм, атайын ушуну издеп барып туруп сага алып бердим. Бул калем, атайын сага арнадым деген сөз такыр башка, туурабы? Ар бир нерседе, мамиледе биз үй бүлөдө күйөөсү менен аялынын ортосунда так эле ошол эле ыкма бирдей, бүт жерде ыкма бирдей. Мен бүгүн сени сагындым деген кандай сөз? Ошол ажым. Бүгүн мен керели кечке жүрүп сени сагындым. Сагынып келип туруп, атайын ушинтим деп. Шенесер, тамактын дагы психологиясы бар. Атайын ушул боюнча изилдөө кылып көрсөм, мындай бир изилдөө болуптур да, эмне үчүн мурун апалар жоксо мурунку муун күчтүүрөөк болгону, азыркы муун кичине алсызыраак деген бир изилдөө болуптур. Өзгөчө шаар жерлеринде, өзгөчө иштеп аткан адамдарда кээ бир учурларда үйгө барып тамак даярдаганга убактыңар аз болуп калат, туурабы кээде. Бирок бир апанын ниеттенип алып, камыр жууруп, камыр ачып, тамак жасоосунда, нан жасаганында, нан жапканында ниети кандай эле? Мен ушуну балдарыма, үй бүлөмө, ушу келген адам жеп атканда ыраазы болсо экен, ушул шыпаа болсо экен, ушул тамагыбыз ушундан сиңимдүү болсо экен, аш болсо экен дейчүбүз, туурабы? Ошол тамак киргенде шыпаа болот, дары болот. Эгерде бир сараң адамдын, же болбосо бир ич күйдүргөнүкү, же болбосо кафедеги тамак жеп атканда, кафенин тамагы эч качан ал өзүнүн кызыкчылыгын өлөт биринчи. Ушунун артынан акча табайын, ушул мага акчап келсин деп, ал эч качан ниети башка болот. Ниети башка болгондуку ошого жараша кесепети келет. Ошондуктан биз дагы мисалы классыбызга кирип атканда, үй бүлөбүзгө, балдарыбызга тамак жасап атканда, чай куюп берип атканда баардык нерседе ниет биринчи турат. Кайсы ниет менен кылып атасың? Сен эмне ниет менен кылып атасың? Эгерде ниетибиз эптеп-септеп болсо, анда эптеп-септеп гана бир натыйжа алабыз. А эгерде ниетибиз ушул жигиттерди, ушул кыздарды эртеңки күнгө алтын муун тарбиялаган, ушулардын башаты болот, ушуларга биз колдоо көрсөтүп жардам беришибиз керек эжейлер деген ниет менен биз ушул балдардан Кудай буйрса жакшы жигиттер, жакшы кыздар чыгат. Биз буларды жакшы нерсеге үндөйлү, шыктайлы, буларга жакшы бир багыт көрсөтөлү деген ниет менен, булар эртеңки күнү Кыргызстан кызмат кылат деген ниет менен кылсак, ишенесиздерби? Бүгүнкү тентек эртеңки күнгө ошондой кызматкер болот, элге, элди журтты ойлогон кызматчы болот. Ошондуктан ниет абдан маанилүү. Дагы берсем болобу суроо? Мен негизи бул группага кошулуп калган себеби, мен да азыр мындай ситуация болуп атат да. Мен өзүм мугалиммин. Мен уже эмеде школдо мисалы үчүн балдармын, окуучу балдармын, мындай болгондо сиздин сабагыңызга кызыгып келгим келет. Башкалар аябай строгий, анан сиз менен сүйлөшкөн, сиз айткандай эле баягы мугалим жаккан үчүн ал предмет да жагып атат да. Анан бирок менде үйдө өзүмдүн баламдын мындай сабакка кызыгуусу такыр жок болуп атат да. Анан мен ошонун үстүндөн иштеп, ар кандай китептерди окуп, мен ушул группага кошулуп калдым да. Анан эмне үчүн же балама стимул бере албайтамбы, или школдо башкача бир проблема, же эжеси айткандай эжекелеринен кетип атабы, ошону түшүнбөй атам да. Негизи жакшы окуган бала, бирок азыр сабакка кызыгуусу аябай төмөндөп атат да. Эми аябай эмес, эми 3-4 отличниктен 3кө түшүп баратат дегеним да. Канча жашта болуңуз? Как раз ошо 12 жаш подростковый возрастта болуп баратат да. Эми биринчиденчи эжеи менен, анан ошо достору менен кылышыңар керек да. Мисалы, мындай бир методикалар бар да, эгерде балаңыздын күчтүү же кызыңыздын күчтүү болушун кааласаңыз,
жакшы досторун таап, ошо досторун үйүңөргө чакырыңыздар дейт да. Мисалы, билбейм, туулган күнгө чакырасыңар дагы ошол балдарды, өзүңүздүн балаңызды ошол балдардын көзүнчө балким кадыр баркын көтөрөсүздөр. Кайсы бир жерде болсо ошол досторун тааныйсыздар. Ошол достор кандай экен, ал кыздар же балдардын негизги мүнөзү, багыты, баалуулуктары кайсы экенин таанышыңар керек биринчиден. Анткени жана айтып атпаймынбы, балдардын мүнөзүн калыптандырган нерсе бул чөйрөсү достор. Бул бир. Экинчиси, мисалы мен мындай бир ыкманы колдонгом да. 3-чү, 4-чү класста окуп жүргөндө эми кээ бир эжейлерчи тилекке каршы баардык балдарга индивидуалдуу көңүл бурганга жетишпейт да. Кээде кылгысы келбейт. Бир жолу мен ошондуп келдим да, эжеге айттым: эже, ишенесизби? Сизди менин кызым абдан жакшы көрөт. Сизди туурап ал дагы мугалим болом деп атат десем, эжейдин ушундай сүйүндү эжей. Мен калп айткан жокмун, чын эле ошондой. Бирок ал кызым менен экөөнүн ортосунда мындай бир байланыш болбогондуктан ал эже аны билген эмес. Ишенесиздер, андан кийин Алия деп эле менин кызымдын атынан көп атай баштады. Сиз дагы ошол эжеи менен бир балаңыздын жакшы көргөн бир сабагы бардыр, мисалы. Ошол эжеи менен кайсы бир сабактар начар болуп баратса, демек ошол эжеи менен сиздин уулуңуздун ортосунда балким жакшы бир мамиле отура элек. Же болбосо эжейлер алмашты. Анткени тез сабактар, тез эжейлер алмашкан учур көп болуп атпайбы мектептердечи. Анан биз ата-эне катары дагы балким кайсы бир жерлерде мугалимдерге колдоо көрсөтүп жардам берсек абдан жакшы болмок. Мисалы, мен ушу микроскоп менен же болбосо телескоп менен балдарды азыр таң калтырыш керек да, көбүрөөкчү жаңы нерсеге шыктандырыш керек. Анан өзгөчө 12 жашта, бул 6-7 класста переходной возраст болот. Кыз жигит болуп жүргүсү келет. Кичине баалуулуктар өзгөрө баштайт да. Ошол баалуулуктарда биз балдарга багыт берсек, мисалы кээ бир ата-энелер комитети ошол балдар кыздарга жана иш жерлерине алып барса. Мисалы мен ошону аябай бир сунуштайт элем да. Мисалы бирөөнүн ата-энеси стоматолог дейли. Ошо стоматологиялык клиникага балдар алып барып туруп, эмне үчүн, стоматология деген эмне, же болбосо хирургия деген эмне, же болбосо тазалык же мэрияда иштесе ошол жака алып барып, балдар кыздарды көбүрөөк ушундай практикалык иштерге алып барып көрсөтүшүбүз керек да. Анткени 12 жаштагы бала кыздын аң сезими толо баштады, толуп калды да. Бирок ошондо багыт алыш керек дагы. Анан кээде маселе чечүү жолдорун үйрөтүшүбүз керек. Негизи азыркы учурда коомдогу эң чоң көйгөйлөрдүн бирөөсү адамдар маселе чечкенди билбейт. Ошонун үстүндө балдарды көбүрөөк жашообузга аралаштырышыбыз керек болуп атат. Негизи дүйнөлүк Америкада, Европада child participation деген бир программа бар. Бул участие детей деп коет да. Биздин жашообузда балдар чын айтканда катышпай атат. Көп нерсени мугалимдер чечет, көп нерсени администрация чечет, көп нерсени мындай айтканда мамлекет чечет. Бирок адам баласы, мектеп окуучулар, класстагы окуучулар чечкен эч нерсе жок. Кечирип койгула, дарытканага болсо дагы уруксат сурайт. Болобу дейт. Адамдын базовый потребности болгон нерселерди жесем болобу? Андан үйүндө келет да, муну жесем болобу, муну жебесем болобу, анан тышка чыксам болобу, анан чыкпасам болобу деп. Кээ бир ата-энелер 14-15 жаштагы баласын, кызын дагы ошентип контролдойт да. Негизинен ал балдардын ичинде өзүнүн абийири, намысы менен 14-15 жаштагы кыз жаман менен жакшыны ылгай билгенге уже иммунитети пайда болуш керек ичинде. Эгерде 14-15, 16 жашында дагы эле кечке суранып аткан болсо, биз болсо жиберип же жибербей аткан болсок, же болбосо могу ишти кыл андан кийин чыгасың деп шарттуу түрдө ошо уруксат берип аткан болсок, ал балдар сөзсүз түрдө катааны кылганды дагы, катааны оңдогонду да билбей калышат тилекке каршы. Анан ошондуктан мындай бала басканды үйрөнүштүн астын канча жол жыгылат. Так ошондой эле көбүрөөк ката кылыш керек. Ошон үчүн ката кылганга мугалимдер, эжейлер уруксат бериш керек. Анан ошол эже эгерде 3 алып аткан болсочу, татыктуу 3 алганы дагы жакшыраак да. Анан эмне үчүн 3 алдың деп сурабаңыз. Бүгүн кандай ката кылдың дагы, ошол катаны оңдогонго эмне кылдың деген суроону көбүрөөк берсеңер, бул миллиардерлер өзүнүн балдарына сурай турчу суроо ушундай экен. Бүгүн кандай ката кылдың балам деп.
кызым деп. Ошондо анан мен мондай ката кылдым дегенде, бул катаны кандай оңдосок деп ойлойсуң деп туруп, анан аларды андан ары ойлонгонго түртсөк дагы жакшыраак. Анткени биз мындай көп ката кылабыз туура жашоодо. Туура нерсени кылышыбыз балким пайыз менен эсептей турган болсок, балким 10% туура нерсе кылсак, ишенесиңер 90% ката көп кылабыз. Сүйлөгөндөн, баскандан, тургандан кээде көп ката кылабыз. Бирок ошо каталарыбызды кайталабаш, анан оңдошту эмнегедир ойлонбойбуз. Бирок эң маанилүү нерсе 1000 акча жоготушту эмес. Ошондон сабак алышта. Сабак алуу өтө маанилүү. Ошон үчүн англискийде көп менеджментте биз дагы ошондой эл аралык организациябыз да сөзсүз түрдө отчет жазып атканда lessons learned деген суроону берет. Мисалы, ушул жылда эмне ката кылдың, кандай кемчиликтер болду, кандай артыкчылыктар болду, анан кандай бир өзүбүзгө сабак алсак болот деген суроо бар. Кандай сабак алсак болот? Кандай сабак чыгарышыбыз керек? Ошон үчүн биз балдарыбызга бүгүн канча 5 алдың, жосо канча 4 алдың, жосо бүгүн кандай сонуң болду деген жакшыга эмес, кээ бир учурларда эс тартып калган балдарга, өзгөчө эс тартып калгандарга. Бул ошо 10 жаштан өйдөкүлөр үчүн айтып атам. Бүгүн кандай ката кылып алдың? Анан ошол абалда кандай чыктың, жосо өзүң кандай сездиң дегенде, ошондо өзүнүн кемчиликтерин, оңдоп аткандарын, күрөшүп атканын, кайгырып атканын, аны кыжаалат кылып аткан суроо маселени биз ачкан болобуз да. Дагы суроолор. Нургүл жена шкафы сол экен артында. Меникинде болсо кар жаап атат. Ошол анан негизинен бизчи эгерде кийинки сабактарда дагы эмени сүйлөшсөк абдан жакшы болмок. Эркек балдарды чыныгы жигит кылып кантип тарбияласак болот деп акым агай. Өзгөчө агайлар мага көбүрөөк керек да. Жигиттерди чыныгы жигит кылып кантип тарбияласак болот деп. Кыздарды кантип ханыша кылсак болот. Канткенде кыздар чыныгы ханыша болот, ханыша айым болот, хан айым болот. Ошону биз мындай ушул темага кирбейбиз, бирок бул тема өтө маанилүү да. Туура агай, туура. Кыз баланы мисалы жалгыз тарбиялаган, мен мисалы 2 уулум бар, жалгыз тарбиялап келем да кичинекей кезинен бери, анан ошол күчтүү эркек кылып тарбиялай албай калат экенбиз да. Биз нежный болуп калышат экен. Мындай карап турсаңыз, Нургүл эже, даже атасы туруп деле атасы баласынын тарбиясы менен иши жоктор бар да. Ошол эже ошо туура айтып атасың. Азыр бизде коомдо кандай бир ар кандай акыбалдар болбосун, өзгөчө социалдык маселелердин көбү чындык айтканда биздин эркектердин жигиттигибиздин, алсыздыгыбыздын, чечкинсиз болгондугубуздан, эр жүрөк болбогондугубуздан, жоопкерчиликтен качкандыгыбыздын кесепети болуп атат да. Ал дагы эмне себептен болуп атат? Ошол биз жигиттерди жигит катары тарбиялай албай атканыбыздан болот. Анан ошол эле кезде ханышаларды ханышадай тарбиялашыбыз да керек болду. Эгерде бир үйдө 2 шымчаң, 2 жолукчаң кереги жок да турат. Анан биз кээ бир учурларда эркек баланы тарбиялап атабыз, бирок карасаң экөө тең жолук кийип алган да. Же болбосо экөө тең эркектей болуп алып, бири-бири менен бет тытышат. Ошондуктан эми биз бул эми жыныстык тарбияга кичине кирип кетет, бирок ошонсо деле бул жигиттик клубтарын түзсөк жакшы болот деп ошону гитаранын сонун музыкасы болот. Жакшы маселени козгоп мен да ошол боюнча дагы бир нерсе кошумчалай кетсем, бул жерде ооба аталардын дагы уулун тарбиялоодо алсыздыгы болуп, бирок көпчүлүк учурда мен айтар элем энелердин катачылыгы мындай көбүрөөк болуп атат. Себеби биз деген анча мынча маселелерди биз атага жеткирбей эле эне өтө коргоочуга өтүп алабыз. Анча мынчаны атабыз билбесин, атабыз билсе кошо мени кошо урушат деп баягы баланы мындай болбуратып эле тиги коргоп атып, анан ал чоң нерсеге айланганда
алыбыз жетпей калганда да мына деп анан атасына салып беребиз. Ата анда уже атаны да уккусу келбей, менин жеке оюм бар деген эмеге да өтүп, атага да тарбиялаш оор болуп калат. Ошондуктан үй бүлөдө мындай ата менен бала, эне менен бала үй бүлө катары мындай мамиле түзүп сүйлөшө билип, бири бирибизди уга билбегендиктен ошондой мындай тарбиялоо жагынан актап калып атабызбы деп ойлойм да. Энелер булушчаактык айынан кээде балдарыбызды өтө мажүрөө кылып алып атабыз. Эми ал сиздики дагы туура, бирок ошол мен мисалы мындай үй бүлө боюнча семинар бергендечи жеңелерге бир эле нерсени айтам да. Негизи бул тамгадан, бул жашоодон алынган эле нерсе. Этнопедагогикада бир жолу жаш келиндерин бир кайнене урушат экен да. Бул мен тайжемдин ошо кайненеси үчүн айтып бератат да. Күйөөлөрүңөрдү такыр эле кадырын билбей калдыңар, кадырлабай калдыңар деп урушат да. Анан тиги тайжемдер эми жаш келин да, бирден колунда балдар, анан сурайт да, эмне кылып кадырлабай атабыз деп сураса, анан айтат да, жанагындай эркекти майдалап салганда аял болуп атат да. Картошка алып келип бере калчы, ачып бере калчы, жалаякты жая калчы, тигинтей калчы, мынтей калчы деп атат. Эркек негизи өзү жаратман болуш керек. Орусча айтканда созидательный да, мындай айтканда жаратман. Ал эшиктин адамы, барат, акча табыш керек, иштеш керек, тердеш керек, чарчаш керек, келиш керек болчу. Эркек үйдө телевизор көрүп алып, телефон кучактап алып, же болбосо үйдө эзилип коюп жатса, эркек майдалана баштайт. Анан аялдардын тузу эме экен, анан картошкасы бышпай калыптыр, анан мынтип калыптыр, тигинтип калыптыр деп эркек аялдын ошол майда баратына чейин кийлигише баштаса, анда уже эркек майдаланды деген сөз. Ошондуктан эркек келет, болгон нерсеге ыраазы болот, рахмат айтат, кадырлайт, барктайт, ошол нерсени кылыш керек. Бирок мындай бар экен да, азыр дүйнө жүзүндөчү жана жыныстык тарбия өтө маанилүү болуп атпайбы? Дүйнө жүзүндө азыр Кыргызстанда дагы атайын ушуну таң улаган дагы азыр организациялар бар. Эмне үчүн жанагындай кыздар өзүн кыз сезбей атат, эркектер болсо эркек бала эркекти сезбей атат да. Мунун эң башатында мисалы өзүңөр элестеткиле да. Бир ата бир эркек баланын жашоосунда канча жашынан баштап аралаша башташ керек деп ойлойсуздар? Кандай деп ойлойсуңар? Канча жашынан баштап ата, мына бала төрөлдү да, канча жашынан баштап ата болуш керек? Төрөлгөндөн баштап. Төрөлгөндөн баштап эле. Бирок кантип? Эркек эмизбейт, эркек карай албайт, жанында жата албайт. Эркек эмне кылыш керек? 6 жашынан баштап. 6 да. Камкор болуш керек эркек. Өзүн үлгү катары көрсөтүш керек. Үлгүлүү үй бүлөдө мамилесин көрсөтүш керек. Эмеге болгон. Менин оюмча негизи ата бала эненин ичинде курсагында кезинен баштап тарбияга кирише башташ керек деп ойлойм да. Негизи биз ичибизде кезде эле бала сүйлөшүп, ошолорго жакшы музыка угуп, позитивный нерселерди кылышыбыз керек да. Ошол моментте бул атасы дагы сыртта калбаш керек го дейм. Ушундай изилдөөнү башталгандачы мен бир нерсеге такалдым, билесиңер эмне экен? Негизи баардык нерсе сүйүүдөн башталат да, сүйүш керек депчи. Анан мен сиздерге окшогон эжекелер, эжейлер, агайларга айтам да. Силер мисалы жуп катары аялы күйөөсүн, күйөөсү аялын кантип жакшы көрөсүңөр? Кантип сүйөсүңөр? Сүйүү болуш керекпи? Же болбосо бул сүйүү деген тиги үйлөнүүнүн астында эле болуп, андан кийин жоюлуп кетеби, жок болуп кетеби? Сүйүү деген эмне? Сүйүү бул бири-бирин түшүнүү, бири-бирин бир оор кырдаал эмес, эми любой учурда бири-бирин поддерживать этиш керек. Бири-бирин сөзүн, көзүнүн көз карашы менен түшүнүш керек. Бирок ал тажрыйба менен келчү нерсе да. Мисалы жаңы үйлөнгөндө 1-5 жылда ал андай болбойт да. Ал деген бир 10 жыл жашагандан кийин анан атаңар ачып калып келди, же атаңарга чай коелу деген ал андан башталат да. Бирок негизинен сүйүү деген сөз сенмин деген сөз да. Менмин деген эмес, сенмин деген сөз. Сендикмин деген сөз. Мен сендикмин. Грамматикада кыргызчада сендикмин деген сөз балким эмеде жок, сөздүктө жок, бирок мен сендикмин деген сөз. Мен сени жакшы көрөм деген сөз.
Мен денем менен, убактым менен, жашоом менен, жаным менен бул дүйнөдө, тиги дүйнөдө мен сендикмин деген сөз. Мен бар болушум сендикмин, сен менен мен бармын деген сөз. Бирок ошону кээ бир учурларда биз ушул тематикада көп айтылбаган, көп көтөрүлбөгөндүктөнчү сүйүү дегендин баары же дене менен элестетип атышат сүйүүнү, же материалдык баалуулуктар менен гана элестетип атышат. Бирок жан дүйнөнү билбегендиктен жан дүйнө менен эч ким карай албай эле да. Мисалы дене азыгы тамак, акылдын азыгы бул үйрөнүү, китеп же болбосо бир нерселер. Бирок жан дүйнөнүн азыгы сүйүү да. Бирок сүйүү берилген сайын көбөйчү нерсе. Канчалык көбүрөөк кызмат кылсаңар, канчалык берсеңер ошончо onu eselep, жүз eselep келет şu нерсе. Бирок биз бул жөнүндө эч качан эч жерде сүйлөшпөйбүз да. Бул нерсени биз айтсак дагы сүйгөндөрүңөр менен бөлүшкөлө десең, кээ бирөөнүн көзү алайып калат, кимди айтып атат. Биз сүйгөндөрүбүздү да таанып айтпайбызбы? Кимди сүйөбүз? Ата мекенди сүйөбүз, эл жерибизди сүйөбүз, калкыбызды сүйөбүз. Биз балдарыбызды жакшы көрөбүз. Бардык нерсени жакшы нерсе издейбиз. Ошон үчүн кыргыз тилинде жакшы көрүү деген сөздүн эгерде биз муну чечмелей турган болсок, ар нерседен оң нерсени издөө. Оң деген сөз бул позитивдүү нерсени издөө деген сөз. Мисалы кыргыз тилиндечи карасаңар, эркиндик деген бар. Эрк деген бар, эркек деген сөз бар. Оңгулар карасаңар, эрк менен башталат баары. Бири-бирине далды. Эжейлер, агайлар, мен сиздер менен сүйлөшө берсемчи, сиздер тамаксыз, үйсүз, билбейм, көпкө чейин сиздердин убактыңарды алган болом. Келгиле, эми бул Нургүл эженин себепчи болду, баштады, буюрса акырындан баштай беребиз. Дагы сиздер менен менин оюмча бул биринчи акыркы жолу эмес. Дагы жолугушуп турабыз, буюрса каалайт элем Нургүл эже, бул биздин иш-чарабыз мугалимдердичи бир Кыргызстан деңгээлинде бир чоң ачсак, көбүрөөк адамдарга жетсек, ар бир жерде бул Шалва Александровичтин бир айткан жакшы сөзү бар да, учитель от Бога деп коет да. Кудайдын жиберген атайын мугалимдер бар. Ошондой бир мугалим болсок баарыбыздын кыялым ошол да. Эч бир жерде бир бала адилетсиздикке, илимсиздикке, билбейм, жанагындай надан болуп чоңойбосо, баардыгы тең илимдүү, билимдүү элге, журтка пайдалуу, өз жерин, элин, ата энесин, бир туугандарын сыйлаган уул кыздар тарбияласак баарыбыздан. Ошол баштаттыңыздар. Рахмат сиздерге, аман эсен туруңуздар. Нургүл эже, сизге өзгөчө рахмат, ушундай бир жакшы бир шарт түзүп бергениңерге. Рахмат агай. Ушул убактыңызды бөлүп окутуп жатканыңызга, ушул сиздин сунушуңуз менен ушул серия кылып эле уланта берсек жакшы болчу да экен, акысыз кылып элечи. Акылуу сабактар өзүнчө боло берет, ал башка, анан бул акысыз менен уланта берсек жакшы болчу да экен. Анткени көпчүлүгүндө ката бар, менде да көп каталар бар. Баарын эле камдап бере бербеш керек экен, эркек балага атасы жок болсо да эчтекеден кем болбосун деп бүт камдаса такыр даярга көнүп алышат экен. Ошон үчүн туура тарбия боюнча билим керек болуп жатат баарыбызга. Буюрса, аман эсен туруңуздар. Жакшы туруңуздар. Нургүл эже, Нурбек агай, ыраазыбыз сиздерге. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Амандыкта жүз көрүшүп туралы. Рахмат, ыраазыбыз. Рахмат. Рахмат эжеке, агай. Нурбек агай, Нургүл эже. Нургүл эже, сизге суроом бар да. Бул эми курс болобу, окуу болобу же кандай? Бул деле просто бир күндүк эле сабак болгонбу? Жок, бир күндүк сабактарда уланып турат, анан курс дагы болот. Акысыз сабак эми ушундай сабактардан агай менен болуп турат да, уланып турат. Бирок атайы темалар менен тереңирээк кирген, да бир топ көбүрөөк психологдор катышкан курс дагы болот. Аны деле баасын арзан эле коюп жатабыз. Нургүл эже, группада болот да, информация берип турасыңар да. Сиз башында айтпадыңызбы, Чолпон Сиркебаева, Аида Ординова эжелер менен ошолоруңуз дагы аябай маанилүү эле ошол сабактарды уюштурсаңыз күтөбүз. Макул, кайра эжелер менен. Рахмат, чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Сиздерге да ийгилик каалайм. Жакшы эс алыңыздар. Маалыматтарды группага берип турам. Рахмат Нургүл эжеке.